Рахмат. Мен такыр башка маселе боюнча мына өкмөттүн өкүлүнө кайрылып коеюн дедим эле. Негизи бейшемби күнү парламентте көтөрөйүн деп аткам, бирок кырдаал бир аз курчуп атат да. Сиз ушул өкмөттөгү баардык күч органдарына, Жалал Абаддагы облус жетекчилигине сөзсүз азыр тез арада кабар берип айтып коюшуңуз керек. Мына Чаткалдагы Терек Сай айылында ушул тапта мына жүздөгөн адамдар митингге чыгып, анан өкмөт болсо күч органдарын жиберип, жанагы спецназды. Эми ал спецназ деле өзүбүздүн балдар. Эл өзүбүздүкү. Талашкан маселеде бир дагы өкмөттүн мүчөлөрү барган жок. Облустун бийлиги барган жок. Кырдаал курчуп атат ушул тапта, мына суукта жүздөгөн адамдар чыгып, өзүнүн укугун коргогону чогулуп атышат. Жанагы Эти Бакыр деген фирманын маселеси боюнча. Ошону сөзсүз сиз азыр өкмөт мүчөлөрүнө байланышып, вице премьер министр барсын, облус бийлиги барсын, барып элди тынчтып аракет кылыш керек. Азыр инвесторду дагы таштап койдук, элди дагы таштап койдук, органдарды да таштап, бири бирине мындай өзүңөр маселени чечип алгыла, биз баарыбыз көз жумуп коебуз деген туура эмес болот да. Ошон үчүн ал жерде мына 15 баланы кечээ камашты. Камоо менен, күч менен маселе чечилбейт. Элдин талабын угуп, сөзсүз түрдө мындай бир пикирге келиш керек деп ойлойм. Рахмат.